Саламатсыздарбы, урматтуу Жылдыз Тайм YouTube каналыбыздын катталуучулары. Азыркы учурда биз кайрадан эле Алуу Той анчасындабыз, элдин ою. Эгерде сиздер биздин аккаунтка катыла элек болсоңуздар, сөзсүз түрдө катталып кетиңиздер. Бүгүн сиздер менен мен Айша Байсакова болмокчумун. Саламатсызбы? Азыркы учурда казино ойноп аткан жарандарга болгон көз карашыңыз кандай? Мен билбейм негизи. Жалса туралыго дейм да, мен өзүм оюмчу. Анткени көбөлө болот па үйлөрүн алдырып жанагындай ар кандай болупчу. Менин оюмча жабылса эле деген. Ооба, туура айтасыз. Негизи буга чейин жапканга көп эле жолу аракет кылышкан, бирок тилекке каршы жабылган жок. Азыр күндөн күнгө наоборот көбөйүп, уже азыр телефондон да ойногонго мүмкүнчүлүк болуп калыптыр да. Бул нерсе ошо адамдын өзүнөн да ойлойсузбу же? Эми ал ар бир адам өзүнөн го дейм. Ойнойм деген ал өзү ойнобойт да. Ойнойм деген эме ал кызыгып ойной берет да. Негизи бул казинодон эми мамлекетке деле мындайча караганда акча түшөт да бул нерседечи. Анан муну мамлекет кандай десем өзүлөрү бир серьезный карап бул нерсени жаппай атышат деп ойлойсузбу? Негизи бизге дагы эме түшүп турсун депчи. Эми негизи мамлекет жагынан муну жабыш керек го деп ойлойм да. Туура эле, мисалы эми көп эле болуп атпайбы, мисалы кыйналып, мисалы кызыгып ойношот. Ал эми башында ойнойт экенсиң, утат экенсиң, анан кайра уттурат экенсиң да. Негизи жашооңузда ушундай нерселер кездешти беле жакындарыңыздан же тааныштарыңыздан? Мен вообще ойноп көргөн эмесмин. Байке, азыркы учурда казино ойноп аткан жарандарга болгон көз карашыңыз кандай? Ар адам өзү билет, өзүнүн башы. Ошо ойносо ойной берсин, ойнобосо ойной бербесин. Негизи сиз мындай ойноп, мисалы үйүн уткур бергендерге көп, эми көп да бул нерселерчи колунда жок, бирок болгон үйүн дагы ушул нерселерге сайып уткур бергендергечи, ошолго деле көз карашыңыз түзбү? Ошондо ойносо ойной берсин дейсизби? Эми ал адам өзүнүн жашоосун өзү кылып атат да. Казинодо бир гана дайыма адам утат да, ошо казинону кармаган адам утат. Аны билип туруп өзү акчасы алып берип атса, значит өзүнүн күнөөсү да, өзүнүн жакындарынын күнөөсү болуп калат ошого, ошо ошондой мамиле кылгандыгы үчүн. Эгерде мисалы үчүн мен үчүн, менин аялым, менин балдарым өтө зарыл да. Алардын тынчтыгы, алардын тамагы, жашаган жери. Мен билип туруп ошо акыркы болгон 100 сом, 1000 сом болсо дагы мен өзүмдүн ырахатым үчүн барып эч качан ойнобойм. Үй бүлөмө алып барам, катыныма берем дегендей. Азыркы учурда казино ойноп аткан жарандарга болгон көз карашыңыз кандай? Мисалы эми көпчүлүгү казино ойноп болгон нерсесин ошо казиного сайып эч калба калганда деген, үй бүлөсүн карабай ошол биртке акчасын да алып барып ошол жака салып үйүн да коюп коюп аткандар болуп атат да. Начар эле. Казино кыргыздарга болбойт го. Кайсыл тараптан бул нерсени көзөмөлгө алыш керек деп ойлойсуз? Мамлекет тарабынанбы? ГКМБ тараптан, милиция кызматкерлеринен рейдтер жүргүзүш керек. Нелегальныйлар деле көп. Негизи буга чейин жапканга көп эле аракет кылышкан да, бирок тилекке каршы азыр күндөн күнгө наоборот көбөйүп, уже телефондон да ойногонго мүмкүнчүлүктөр болуп калды да. Бул адамдын көптүгүнөн болуп атат деп ойлойсузбу же? Жок, ошо телефондон да көбөйүп кетти. Жанагы көп эле блогерлер реклама кылып ошолорго да ишенгендер көп болот. Ошондо бул адамдын көптүгүнөн улам адам көбөйүп ойногон сайын көбөйөт деп ойлойсузбу мындай оюндарды? Ооба, канчалык адамдар көп ойнозо ошончолук көбүрөөк реклама кылышат, ошончолук көбүрөөк казиного прибыль болот. Ооба, туура айтасыз. Негизи сиздин жашооңузда кездешти беле, мисалы эми тааныштардан угуп калган ушундай болуптур депчи, мисалы үйүн коюп, машинасын коюп. Болгон. Кандай болду? Эми ал биякта эмес, Россияда да. Россияда кандай болот экен? Ооба. Кандай болот экен Россияда? Жакшы эле. Кыргыздар элеби ал жакта деле? Ооба, кыргыздар эле, ушу мигранттар эле көп ойношот. Негизи көпчүлүгү боюнча мен угушума да караганда Россияда өзүнүн жарандары көп эмес, кыргыздар көп ойнойт деди да, болгон акчасын ошол жака салып, э? Ооба, эми өздөрүнүн жарандары көп деле ойнобойт, ошол өзбектер, тажиктер, кыргыздар, ошо көбүнчө мигранттар келет да. Ошондо бул нерсеге болгон сиздин көз карашыңыз терс, э? Терс эле, начар эле. Мурда мисалы бир жака барып ойносо, атайын өзүнүн турак ошондой адрестер болсо, азыр телефондон да ойнотушпай казинолочу, ошолорго болгон көз карашыңар кандай? Мисалы болгон акчасын ошол казиного сайып, жакындары ачка калса дагы ушундай болуп атат да. Силер кандай ойлойсуңар? Менин оюмча бул туура эмес го деп ойлойм. Анткени азыр бул нерсени көбүнчө блогерлер реклама кылып атат да. Мына ошол блогерлерди жазага тартыш керек деп ойлойм.
Анткени бул нерсе көптөгөн жаштардын убактысын да алып атат, келечегин жок кылып атат. Жана ошондой эле окууга же болбосо башка нерсеге болгон өз кызыгууларын жок кылып атат да. Ооба, туура айтасыз. А бул нерсени мурда жапканга мамлекет тарабынан дагы аракет кылышкан, бирок жабылган эмес да. Бул ошондо адамдын көптүгүнүн болот абы же мамлекет тарапка дагы акча түшүп туруш үчүнбү? Менин оюмча бул жерде ошол чоңдордун деле колу бар го деп ойлойм. Анан тем более бул жерде неменин сөзүн уткам. Тең уткам, оюм бар болчу негизи. Сиздин оюңузчу? Мисалы үчүн тамакта деле айтылат да. Өзүң тойгондон кийин ашыкча арам депчи. Ошондой эле азыркы учурда дагы мотив акча тапкандын башканын дагы көбүнчөсү эми ашыкча эмес, бирок аябай эле сиз айткандай берилип кетип, үй бүлөсүн дагы карабай кеткендер да бар да. Ооба, арам жолу тем более да. Казино негизи арам болгондон кийин ошо Аллахтын арам деген сөздөрү жетиштүү болуш керек да. Анан калганы эгер экономический проблемаларына келе турган болсок, жаңы айткандай ашыкча арам болот да. Аны мамлекет көзөмөлдөш керек деп ойлойм. Мамлекет көзөмөлдөш керек да, бирок деген адамдын саны күндөн күнгө көбөйүп атат да. Болгон нерсесин эле ушул нерсеге сайып атышат. Бул ошол ойноп аткан жарандын өзүнөн да болушу мүмкүнбү? Ооба. Мен мисалы үчүн ойноп көргөм да, бирок мен билген эмесмин то что ал казино или ушул сыяктуу оюн экен депчи. Мен 700 сом 800 сом салат экен ошол блогерлердин ссылкасы аркылуу киргем да. Анан 3000 чыгартып алдым. Анан кызыгуу акча топом дегендей ой болот бекен ошо адамдын өзүнөн экен ал нерсечи. Бирок антип акчаны бере бере турган болсо кызыгуу болот да каждый адамдачы. Анткени адам өзүн контролдой албай калышы мүмкүн да. Анан айта турган кеңешим то что мен деле көргөм депчи, мен деле ойноп көргөм. Аны Аллахтын арам деген сөзү жетиштүү болуш керек. Биринчиденчи ал арам болгондон кийин кылбаш керек. Экинчиден убагында токтотуш керек да. Баардыгын убагында токтотуш керек. Мисалы эми чоң ушинтип бүйүн коюп ойноптур же болгон нерсесин баардыгын ушул жака сайыптыр дегендей тааныштардан уккандар же билгендер көргөндөр болду эле сиздерде? Мисалы туруштар менен жакындарыңыздардан эми тааныштардан ушундай ойноптур дегендерди? Анчалыкты уккан эмесмин го. Азыр ушул да ошол блогерлердин берген ссылкасы менен эле оюнча бул жаңы чыгып аткан үчүн биринчи орунда рекламаны токтотуш керек деп ойлойм. Анткени азыр соцсеттерде эң главный реклама биринчи ролду ойнойт да. Анткени нерсенин бир нерсенин сапаты жок болсо да рекламасы күчтүү болсо ал нерсе мындай бат жайылат, анан бат элдер ага кызыгып кетишет деп ойлойм да. Биринчи орунда бул азыр азыраак учурунда буну жок кылыш керек да. Эгер көбөйүп эртең бүт мамлекетти каптай турган болсо биз билбедим келечегибиз жок болуп калат го деп ойлойм. Ушул Анара айткан боюнча окно Авертона деген теория бар да психологиядачы. Бул деген мисалы үчүн башында мүмкүн эмес деген иш бара бара мүмкүн эмес болот, башында мүмкүн эмес болот, андан кийин кылып көрсө болот деген болот, андан кийин популярный болот, анан уже норма болот да. Демек коомдо норма болот да. Азыр уже популярность кези деп ойлойм да. Анан популярный болгондон кийин барып барып балким нормага айланып кетет. Ошол үчүн токтотуш керек деп ойлойм да убагындачы. Мамлекеттен дагы адамдардын өзүнөн дагы мындай популярность дегенден кийин баардыгы мындай кызык деп ойлошот да. Ошол нерсени кызык эмес, берки медалдын эки бети болот дейт го. Ошол экинчи тарабын дагы көрсөтүш керек да. Саламатсыздарбы? Ой, саламатчылык. Эжеке, азыркы учурда казино ойноп жаткан жарандарга болгон көз карашыңыз кандай? Ой, эң начар. Казино деген бул харам. Адал эмес бул нерсе. Казинону мен көзүм менен көргөм. Үй бүлөсүнөн ажырап, аялдарын сатып бергендер болгон. Не только это. Акчаң жок болсо үйүңө барып аялыңды ал дейт экен. Эгер аялың үйдө жок болуп калса, кутулуп кетет экен. Үйдө аялың болсо, алып чыгып кеткендер болгон да. Бала чакасы менен ач калып үйүн сатып машинесин сатып менмин деген жигиттердин көчөдө калганын көргөм мен. Бул казино деген бул өзүнчө эле бир чоң кайгы бул ар бир үй бүлө үчүн. Мунун бизге кыргыздарга кереги жок. Мамлекет көбүнчө бул нерсени эмек албай атат деп ойлойсузбу? Серьезный карап атат. Серьезный карап атат. Булар ойлоп атат чет мамлекеттер кесенен акчаларын шыпырып алабыз деп атат. Кыргыздын эле байлары кирип атат. Ошол эле депутаттарда казино ойногондорду билем мен, тааныймын. Именно чоңдор кирип алар себеби болезнь. Андай оору менен ооруп калган дарылаш кыйын. Кандай жол менен болсун ошолор эле кирип атат азыр.
Кайсы кем багал кирмейди эле. Байлар кирип, андан беш битер банкрот болуп, иттей болуп атат. Казино деген бизге жарабаган нерсе булчу. Ошону менен таппасак таппай калалы акчаны, ашказак ач калалы арам акча мененчи. Мен ушундай ойлойм. Казино деген бизге түк жакпаган нерсе бул. Туура айтасыз, анан азыркы учурда мурда деген анда санда кездешсе, азыр көпчүлүк телефондон да ойногонго мүмкүнчүлүк болуп калып турду да. Бул ошондо жарандардын көптүгүнөн болуп атат деп ойлойсузбу? Жок. Бул кумарпаздар кайрден болсун табат да бул нерсеничи. Буга берилгенден кийин бул болезнь деп атпаймынбы? Бул кайтпайт. Ал адамды дарылаш кыйын. Ошон үчүн биз айрыкча жаштарды сактап калышыбыз керек. Казино, анын оюндун түрлөрү, дистрибутивный телефондо канча кумар оюндар бар. Ушунун баарын жок кылып чектеш керек. Ошон үчүн мына телефондогу немени жойгула деп канча сунуш кылдык. Токтоткула ушу нерселерди биздин балдар жаман болуп баратат депчи. Азыркы учурда биздин кыргыздардын эле блогерлери ушул казинонун ссылкаларын таратып атышат да мисалычы. Себеби деген башка мамлекеттен аларга акча төлөнүп берилип атат. Ошол. Башка жактан акча алат. Муну иште бизди башыбызды айландырып атат. Биз даже мен бир проект менен алектендим 2-3 жыл мурун. Телефондон баланы кантип алаксытууга болот деген теманын үстүндө иштеп келатам азыр. Биздин сунушубуз өтүп 2-3 класска кирди быйыл. Быйылкы окуу жылында кирди биздин сунушубузчу. Ошону көтөрүп атабыз. Мен мугалиммин өзү негизичи. Ошон үчүн көтөрүп атам азыр. Бала жаш балдарыбыз даже бешикте жаткан бала ыйлап атса телефонду карматып койгонда сразу сооруп калып атат. Бул эмне деген болезнь бул? Автобустарда көрөм да монтип балдар ыйлап атат. Сумкасын чукулап телефонду кармата койсо тың басылып калат. Болезнь. Балада болезнь. Жашыдан кирген оору бул курт кийин чыкпай коет мээсинен. Биз балдарды кичинесинен сактап калышыбыз керек. Туура айтасыз. Анан ушул ойноп аткан жарандарга болгон сиздин кеңешиңиз кандай? Эми ушул кеңешим эле ушундан качкыла демекчимин да. Эгерде нормальный жашагыңар келсе, нормальный үй бүлө күткүңөр келсе, эл үчүн кызмат кылгыңар келсе, үй бүлөңөрдү сактап калгыңар келсе, качкыла бул оюндан. Буга аралашпагыла. Эсиң барда этегиң жый дейт. Эсинин барда биз ушу мектептен, садиктен тартып айтып чыгышыбыз керек. Казинонун бир түрү телефон ошодон келип атпайбы, оюндун бир түрү ошодон башталып атпайбы бардык нерсечи. Анан чоңойгондо казиного кирип кетип атпайбы. Ушул менин кеңешим. Абдан переживать этем бул боюнча. Менде да 15 невре бар. Кимиси каякта ойноп атканын каяктан билесиң? Балдар жетелеп кетип атса каяктан билесиң? Үйдө канчалык контроль кылба, тарбия кылба. Ал классташтары тарбиялап коет, көчөдөгү балдар тарбиялап коет. Керек болсо биз коомду тазалашыбыз керек. Ал үчүн баардыгыбыз жапа тармак киришишибиз керек. Өкмөт болосуңбу, жөн пенсионер, жаш, башка болбосун, бирдей аракет кылсак биз коомду тазалап татынакай балдарды. Саламатсызбы? Саламатчылык. Азыркы казино ойноп аткан жарандарга болгон көз карашыңыз кандай? Казиносун атасынын өзүн урайын деп айт. Эмне кереги бар элди бузуп? Канчалары бузулуп атат, үй жайынан ажырап атат, жаштар ажырашып атышат, балдар жетим калып атат, кесилип атат. Казинонун эмне пайдасы бар? Мына пайда жок. Андан көрө запрет кылып такыр жапкыла муну. Туура айтасың, мурда деген аз болсо азыр телефондон да ойногонго мүмкүнчүлүктөр болуп калыптыр да. Үйдөн эле телефондон отуруп ойносо болот экен. Эми бул шарият жөнүндө айтканда акыйматтын башталышы деп айтылат экен бул. Адам баласы аң сезим менен баары бузулат экен. Мунун да кереги жок эле. Телефон негизи жаштардын баарын бузуп салды азыр. Жана TikTok деген балекети такыр ит кылып атат. Ошону оңдоп бир жакшы жолго салбаса болбойт экен деп коем. Бул нерсени мамлекет тарабынан дагы жакшы көзөмөлгө албай атат деп ойлойсузбу? Мамлекет жагынан ошо албаган үчүн ушул окуялар болуп атат да. Мамлекет карабаган үчүн, кичине кайдыгерлик болгон үчүн мына ушулар болуп атат деп ойлойм мен. Ушундай казино ойноп кеткен жарандарга сиздин көз карашыңыз кандай? Кандай кеңеш бересиз? Аларга кеңеш бериүнүн деле кереги жок, себеби аларда акыл жок. Ошон үчүн ошого барып атышат. Бул бир келген жашоонолор текке кетирип жашап атат деп ойлойм мен.